Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Сатууда, туугандар, Данча Гат чыгат. Азыр ушул Данча Гаттын маалыматын беребиз, туугандар. Туугандар, үйүрү жакшы Данча Гат издегендерге, мына, үйүрү таамай ушул Данча Гат чыгат. Бастыра бер, бастыра берчи, көрсөтөбүз. Биринчи атты көргүлө, туугандар, маалыматын. Жашына келсек, жашы 6 азы экен аттын. Үйүрдө көп жүрүптүр, туугандар, көп жыл үйүрдө жүрдү дейт. Үйүрү таамай дейт, кыздары чоңойду дейт. Азыр, байжигит, бир ушундай, байжигит, бир ушул Дончак боюнча өзүң да бир кыскача маалымат айтчы. Дончакка бул Жалал Абадтан алганбыз өзүбүз. Үйүрүнө 100% гарантия. Үйүрүнө жооп. Үйүрүнө жооп. Улагына салынбаптыр, хозяини бизге ошондой маалымат берди. Только үйүрдө жүрүптүрбү? Үйүрдө жүрүптүр. Менин көз карашым боюнча, ушу улакка деле иши бар деп калат. Салса баргыдай дейгин, э? Баргыдай, үстүлөрү толо экен. Жалды кара, кулун жал, жаныбар, жылтыраган Дончак, таза Дончак экен. Ден соолук, ичип жегендери да жакшыбы, байжигит? Баазын дагы жөндү коебуз деп, азыр баазын сурайбыз, баазы дагы жөндүү болот. Байжигит, жөндүү бааны айтчы эми. Бизге жеңил келди акча. 3000 доллар кеми бар экен. 3000 доллар кеми бар, э? 3000 доллар кеми болот. Бияка бурчу. Кандай кылабыз, Кыргызстан, коңшу өлкөлөргө? Бар жокко доставкасы менен. Болду. Сомго дагы айтып коелу, 267 000 сом. 267 000 сом сомго. Кеми болобу? Кеми болот. Токтотчу ушундай. Баазы айтылды, туугандар. Адреси Аксыда. Номерлерди калтырабыз. Ушул Данча Гат издегендер болсо, үйүргө. Жаныбар. Чынын айтканда, аттын фигура, мүчөсү келишип калыптыр. Үйүргө кулун алса жакшы. Мында биз эфирде бүгүн, туугандар, ушу Дончак болду. Кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыгасыңар.